Сокко келгенмин. Бул эме, Смарт компаниясына. Бул кулагым чыкпай калган да. Мен көп жылдык, 20 жылдык эме болчу да. Бул биринчи эметкенде, ооруганда, ошол менин кулагым эме кылышкан да, кулагымды эле дарылатып жүргөм да менчи. Анан бул мен кийин эле 2-3 жыл болуп калды билгениме, менин кулагым чыгып кеткен экен да, ордунан чыгып кеткен экен. Анан ошентип отуруп эле мен кийинки убактарда уже менин кулагым укпай баштады, укпай, эриң акча эле, ал дагы жок болуп калды, ал дагы эметип жок болуп кетти да өзүнчө элечи. Анан кийин мен кайра кийин барып эс-туздум жоголуп баштады да. Бир жерге бир нерсени коюп алып, бирөөлөрдүн айткан сөзүн унутуп калат элем, ушундай акыбалда болуп калдым да. Анан кийин бул мен 2024-жылы мен уже баягы эме кылып службага барганымда башымдагы лук лук деп баягы эме кылат эле да, суу тургандай болуп лукулдайт эле да. Анан ошол суу мен бул эмелерди ичкенден кийин эме болуп баштады да, мына жерге чогулуп баштады да, кулагымдын уже бир тамырына чогулуп баштады да. Анан мен баягы кызалат кылды да, кызалат кылгандан мен мына сыворотка ны куйдум. Сыворотка ны куйганда ошол суу чыкты да, кадимкидей ысык чыкты да ошол суучу. Мага чын эми, мына башка бирөөгө айтсам калып да эмичи. Анан ошол суу кадимкидей ысып, баягы мен чукуп койдум да, баягы кызалат кылып аткан эмени чукуп койдум да. Чукуп койгондо мен кечкурун жатканда кадимкидей ысып чыкты да ошол суу. Анан мен ошол ушу менен эле бирге мен кызыл чайды кошуп ичип отурдум. Кызыл чайды отуруп эле менде такыр терлебейт элем да, бул терлебей эле, катып эле баягы тер чыкпайт эле да. Анан ошол чайды ичип отуруп эле мен бөйрөгүмдү тазалап алдым да. Бөйрөгүмдү тазалап, анан кийин женский жакта проблема бар болчу, ошолорду чечип алдым. Мен таңда кошуп ичтим, шоколадка, кызыл чайга кошуп ичип отуруп эле. Анан ушундай жакшы результаттарды алдык. Кулагым баягы мурункудай болбой, мындай угуп калды да менчи. Эми жакшы результат берди да мага. Сыворотка ны куйдум. Менде гайморит бар болчу, гаймориттарым тез тез кармай берет эле, кармай берет эле тез тез. Анан мен жайлоого чыккам да, мен азырчы жайлоого чыгам, сууга колумду салганда эле кадимкидей какшап курай берет эле да, сөөктөрүм ооруйт эле. Эме, камза кийип, постоянно эме кийип жүрөт элем, мясо, калош кийип жүрөт элем. Аларым азыр чыкпай эле жүрөм да, мындайча айтканда, чыкпай эле жүрөм. Жакшы, азыр аябай сонун.